Бабур Төлбаев Кыргызстанда аялдардын 70% экинчи аял болуп тийүүгө даяр жана аял заты 20 жашка келгенде сөзсүз билим алышы керек. Жогорку же ортобу ал маанилүү эмес. Андан кийин аларга күйөөгө тийип көп балалуу болушу керек деген сөздөрдү Кыргызстандын интернет колдонуучуларынын арасында кызыктуу талкууну жаратууда. Кырнеттин колдонуучуларынын жарымы Бабур Төлбаевдин айткан сөзүн кубаттаса, айрымдар анын сөзүн бул аял затынын укугун тебелегендик менен байланыштырышат. Айта кетсек, Бабур Төлбаев Кыргызстандагы Чаккан Насия компаниясынын башкы директору. Ал Азия Микс командасынын YouTube'дагы жекеме-жеке деген аталыштагы көрсөтүүгө маек куруп берген. Многие женщины этому не уделяют внимания. Многие женщины хотят быть супер бизнес-вумен, там лидерские, все это хрень, извиняюсь, они вот это пихают и слишком много этого делают. Некоторые даже в университетах, типа современных вузах, это женское там лидерство, все это хрень. Okay? То есть феминизм, он не должен быть никак? Да, феминизм это как терроризм. Почему? Потому что современное общество. Да, это чушь. Это. Феминизм это как, знаете, это проявление, это тоже форма радикализма. Везде должен быть баланс. Коомчулукта Бабур Төлбаевдин айткан сөздөрүнө жарандык активисттер, коомдук ишмерлер жана журналисттердин көбү каршы чыгышып, анын сөздөрүнө мындай жоопторду узатышкан. Жарандык активист жана аялдардын укугун колдоп келе жаткан Данияр Айтман буларды жазган. Аялдар башкарган бул болбогон нерсе, деп айтты кыргызстандык бизнесмен Бабур Төлбаев. Мен мурун Бабур Төлбаевди ийгиликтүү башкаруучу, меценат жана кызыктуу адам деп эсептечүмүн. Эми болсо алмага аңкоо адам деп жазды Айтман. Ошондой эле Бабур Төлбаевдин маеги тууралуу туризм чөйрөсүндө эмгектенген интернет колдонуучу Айгүл Кубатбекова өз пикирин мындайча билдирди. Мен мындай нерсени ийгиликтүү ишкерден угам деп эч качан ойлогон эмесмин. Бул бизнесмен ар кандай иш-чараларда спикер дагы болуп бизди шыктандырчу. Эми мен ал катышкан иш-чараларга экинчи барбайм деп жазды Кубатбекова. Ошол эле учурда Бабур Төлбаевди колдогон дагы интернет колдонуучулар болду. Мисалы, аялдар арасындагы футболдун улуттук курама командасынын футболчусу Айдана Оторбаева өз пикири менен бөлүштү. Көптөгөн эркектер футбол бул аялдар үчүн эмес деп ойлошот. Мисалы, Кыргызстанда. Бирок Бабур Латиханович көптөгөн учурда мени шыктандырып, колдоп да келе жатат. Биз 5 жылдан бери таанышпыз. Бул адам мага үлгү жана шыктандырчу адам деген ал. Ал эми жогорку кеңештин айым депутаты жана бизнесте ийгиликтүү иштеп жүргөн Эльвира Сурабалдиева Бабур Төлбаевдин айткан сөзүнө өзүнүн сын пикирин мындайча билдирди. А бирок ушул деңгээлге жеткен, социалдык, финансы жактан ушундай деңгээлге жеткен, ушу Бабур Төлбаев айтып атпайсызбы? Ушундай деңгээлге жеткен эркектерибиз мындай ар бир сөзүн мындай байкап сүйлөш керек. Анткени деген финансы жагы болобу, саясат жагы болобу, мындай ролевой модель катары болуп калган адамдар, булар деген жаштарга бул үлгү болуп калышат да өзүнчө. Мен да ушундай ийгиликке жетишсем экен, депутат болобу, ишкер болобу, мен да ушундай киши болсом экен деп үмүттөгөн жаштар ар бир сөзүнө алек кылып көңүл бурушат да. Ошондо деген кыздар киши эмес деп сүйлөп алганың менен бул жаштардын жаштар кандай пикир этет, кандай таасир этет, кандай пикирди алып келет дегенди ойлонуш керек. Дагы бир парламенттин депутаты Кожобек Рыспаев Кыргызстан светтик өлкө болгондон кийин светтик көз караштар менен жашоо керек деди. Ошондой эле ал кыздардын баардыгы билим алып, ийгиликке умтулушу керек деген ойдо. Андан сырткары эл өкүлү бир гана аялдардын жана балдардын укугун коргоо дей бербей, деги эле адамзаттын укугун бирдей сактоо керектигин билдирди. Эми кийинчерээк чын айтканда аялдардын укугун коргоо деген эле сөз көп болот. Балдардын укугун коргоо бул демократиялык мындай көз караш менен айтылып атат да. Мен бир кезекте күлүп айтты элем да. Бүгүнкү кезекте эркектердин укугун да коргоо туура келип калды да. Себеби дегенде ушундай аял заттары чыкты, кечирип койгула. Байкуш эркекти чимкиргин чыгарып, күйөөгө тийип алып, үйүн тартып алып, оокатын тартып алып, эчке сүйрөп чыгарып койгон учурлар аз эмес. Аябай эле көп кездешип атат. Анан жалаң эле аялдардын укугу эмес, неге эле адамзаттын укугун коргош керек. Бирок өтпөй ишкер Бабур Төлбаев кайрадан интернет колдонуучуларга өз ою менен бөлүшүп, айрым интернет колдонуучулар жарыяланган маектен кээ бир сөздөрдү кесип кыркып маанисин өзгөртүлгөн деген ойду жазды. Жана аял заты өнүгүп өсүүсү, билим алуусу керек деген пикирлерди айтты. Азамат Айтбаев, Азамат Жумадилов, Атайын Next TV күндүн темасы үчүн.